номер биринчи борт 1993 жылы чыккан. Бирок эски болгонуна байланыштуу дүйнөдөгү айрым аэропорттордун талаптарына жооп бере албайча. Ошол себептен өлкө башчы же болбосо Кыргызстандан учкан делегация айрым өлкөлөргө кире албайча башка учакты жалдоого аргасыз болгон. Бүгүн ал көйгөй чечилди. Өлкөгө номер биринчи жаңы учак алынып келинди. Бул менин аркамда турган учак Airbus A320. Азыр бул жаңы келген учак менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өзү көрүп чыгууда. Медицина тармагына 350'den aşıgıraq машиналарды алып бердик. Жаңы КТ-ларды алып берип атабыз. Жаңы операция кыла турган ангиографтарды алып берип атабыз. Ошондой эле ал чарба тармагына 2,5 000'den aşık техниканы лизингке бердик. Мындан тышкары дагы 1,000'ге жакын техникаларды алып бергенбиз. Ошону менен бирге эле мына таптакыр алынбай калган вертолеттук паркыбызды бир сыйра жаңыртып алдык. 2 Airbus вертолеттерин алдык. 125 анан 145. Ошону менен чогуу эле Россиянын MTV 8 модернизированный вертолетун дагы МЧСке алып бердик. Мына эми азыр ушул самолеттерибизди жаңырта турган убакыт келди. Буюрса ушул жылдын ичинде дагы 3 пассажирский Канаданын чыккан 3 пассажирдик самолеттерибиз келет. Региондогу аэропорттарыбыздын баары ремонттон өтүп капиталдык иштөөгө даяр. Анан буюрса ошолордун катарында мына президентибизден, өкмөттүн, парламенттин дагы официалдуу делегациялары уча ала турган татынакай бир самолетту алып келдик. Буюрса жакшынакай болуп учуп кыргыз элине кызмат кыла берет деген ой пикирдебиз.